Мына ушул бүгүнкү агарып турган таңда кайрадан сиздер менен экран аркылуу Кел чай ичели программасы аркылуу түз эфирде амандашып турганыма чексиз кубанычтамын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, барыңыздарга чоң саламдарды айталы кутман таң каалайбыз. Ар бир эрмем, ар бир мына ушул биз көрүп жаткан убакыттар, мүнөттөр, демек сиз менен бизди байланыштырганы үчүн кандай керемет, кандай эң сонун дейли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү эфирибизди баштайбыз. Жана бүгүн өзүңүздөр көрүп тургандай эле апалар күнүн майрамдайбыз. Эле канча убакыттан бери апалар күнүн белгилеп келе жатабыз. Жана бүгүн дагы ушул апаларга эфирди арнайбыз. Биздин көрсөтүүбүздүн демөөрчүсү бул пиала голд чайы. Суусундук жаркыраган, байдам жана жогорку сапат менен камсыз кылуучу катуу өндүрүш стандартынын аркасында түзүлгөн. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала голд, даамы бай, түсү керемет, чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала голд, түсү алтын, даамы күчтүү. Ана эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүүбүздү уланталы сонун клип болуп өттү. Жалаң сонун сулуулардын арасында жана ошондой эле сонун гүлдөрдүн арасында деги эле мына ушул сулуулар ар бири эне болуучу айымдар. Бардыгыңыздарды чын жүрөктөн куттуктап өтөлү дагы программабызды уланталы. Ал эми биздин студиябызга келген коногубуз бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ырчы аткаруучу бизде Адилет конокто. Келиңиз, кош келиңиз. Кутман таңыңыз менен бир аз кечигип калдыңыз, эмне кылып жүрөсүз? Негизи эрте эле чыккам эртең. Актан баштайбыздар эле. Анан жолдо бир аз пробка болуп, ошого кармап калып, кечирим сурайбыз. Кош келиңиз дейли. Келиңиз, Адилет, кандай жаңылыктарыңыз бар? Кандай бир жаңы иштөөнүн үстүндө жүрөсүз дегендей? Жаңы ырларды жаздырып атабыз буюрса. Ошол айымдарыбызга арналган, ата-энелерибизге арналган, ушу туулган күн жөнүндө ырларыбыз буюрса жаздырылып атат. Буюрса жакын күндөр бүтүп калса сиздер менен бөлүшөбүз. Эң сонун. Бүгүн энелер майрамы кече белгиленип өтпөдүбү? Анан эфирибизди бүгүн дагы ушул апаларга, энелерге арнап атканбызда, сиз дагы кече куттуктадыңызбы? Жок, мен кече куттуктагам мен. Куттуктадыңызбы? Унутуп калдыңызбы? Унутуп калыптым. Апаңыз жөнүндө сөз кылалычы, апаңыз жөнүндө айтып бериңизчи. Апам эми баарынын эле апалары андай эненин орду бөлөк го бул жашоодо. Ошо апам жөнүндө айтсам, апам ошо өтө жакшы адам, жакшы тарбиялаган бизди. Ошо өмүр бою ыраазычылыгымды айтам. Ушундай жакшы тарбия берип, жакшы адам кылып чоңойтконуна. Ошо азыркы учурда Кыргызстанда эмес, чет жакта. Демек, сагыныч өтө сизде бир сагынуу менен айтып атыптыр бул нерселерди. Ошондой. Ошо кече дагы бир аз апам жөнүндө бир окуяны эстеп, бир аз эме болгон болчу, кичине ыйлагыбыз келип. Алыста болгон үчүн дагы. Жакшы элеби? Жакшы. Жакшы, ден жакшы, баары жакшы. Көптөн бери көрбөгөнгө баа сагынып. Канча убакыт болду көрбөгөнүзгө? Көрбөгөнүмө 1 жылдан ашып калды. Жумуштар менен чет жакта жүрөт, жумуштар менен. Эмне болгон окуя эле мындай айтып берип отуруппу же кандай? Айтсак болобу же? Айтсак болот. Мен кичинекей убактымда болчу. Ал маалда баягы кыйынчылык учуру болчу да. Элдин баарында эле кыйынчылык болсо керек. Ошондо баягы иштейин десе жумуш жок. Анан акча аз. Ошо талаа жумуштар менен алектенчүк. Анан базарга барып калганбыз бир жолу апам экөөбүз. Апамда акча барбы жокпу аны билбейт болчумун да, кичинекей болчумун. Анан бир нерсе алды. Анан бир аз акча артта окшойт кеткенге, үйгө кеткенге. Анан ошол апа курсагым ачты дей бердим. Анан бир жерге алып кирип, ошо акчасы жетишинче бир нерсе алып берген да. Анан алып берип, ошону жеп алды, анан ошону алып берип, өзү иштесе жеген эмес да. Мен токмун жана чай ичип алгам депчи. Ошол эсени иштеп эле. Караңыздарчы, эне бардык нерсени жаратат негизи бала үчүн. Бала дегенде баягы
ичип жаткан нерсесин дагы таштайт деп коет го анын сыңарындай. Апаларыңыз аман болсунчу. Сиздин апаңыз да алыста экен, салам жолдойбуз жана аман эсен жүрсүн, Кайра качан келип калышы мүмкүн? Кайра эми жакын күндөрү келиңизчи деп атабыз. Буюрса. Келип калат. Жакшы экен. Келиңиз, мен сизге чай куюп бергенди унутуп калып турмун. Биздин эң сонун чайыбыздан алып отуруңуз дейли, чай үстүндө баарлашалы. Деги эле энелерге арналган азыр бир чыгарманы аткарып бересиз, бир аздан соң. Деги эле ушул ар бир аткаруудагы эне жөнүндө, ата эне жөнүндө аткаруудагы чыгармаларды ырдап атканда ата энеңиз эсиңизге келип элестетип ырдайсызбы же ырдап атканда башка бир нерселер деле ойго келе береби? Жок, негизи кайсыл тема жөнүндө ырдасаң, ошол нерсе элестелет. Баштан өткөн нерсе ошол ырдып укканда ошол нерсени эске салат экен да. Баягы немеден музыкадан мындай эс аласыңарбы деп бир агайыбыз сурап калган да. Анан ооба музыка мени сергитет, мени эс алдырат деп ошентип айтканбыз баарыбыз. Анан ал агай айткан, музыка эстетпейт, наоборот, музыка адамды ошо мурункусун эстетип, башынан өткөн окуя ошол ырда айтылган болсо, ошол нерсесин эстеп, кайра неме кылат дейт да, адамдычы. Кайра ошол нерсени эстетип, кайра кыйнайт депчи. Ошондой экен да. Демек, баягы, демек, энелер жөнүндө, ата эне жөнүндө ырдап атканда, ата энени эстеп, энени эстеп, Азыр бир аздан соң сөз түрдө Адилеттин аткаруусунда мына ушул апаларга арналган сонун чыгарманы угабыз. Ал эми ушул чыгармачылыкка аралашканыңызга канча убакыт болуп калды? Чыгармачылыкка аралашканыбызга бул Бишкек шаарына келгенден баштап эле ошол аракет кылып калдык. Андан мурун кичинекей кезимден ырдачымын негизи. Мектепте окуп жүргөн кезде эле кароо сынактарга катышып, анан бул неме шоу чөйрөсүн жакшы билип аралашканыбызга бир 2-3 жыл болду окшойт. Анага чейин өз алдыбызча ырдап жүрчүбүз. Жактыбы сизге? Жакты. Баары баягы өзүң сүйгөн кесип менен жүргөндүн орду бөлөк экен да. Мен башка жумуштар менен да иштеп көрдүм. Чет жака чыгып көрдүм, Россия жергесине чыгып көрдүм. Ал жакта повар болуп иштеп көрдүм. Бирок баягы жан дүйнөң эмнени кааласа, ошол нерсеге тарта берет экен өзүн. Ошол нерсени түшүнүп келдим. Эң сонун. Деги эле бул чыгармачылык кичинеңизден баштап эле жан дүйнөңүздөгү нерсе экен да. Мына ошол нерседен алыстабай келиптирсиз, Ушуну менен эле кетейин деп атасыз. Ушуну менен кетебиз, башка жакка баягы көйдөнүң каалабаса, башка жакка бара албайт экенсиң баары. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо Кел чай ичели программасын уланталы, эч кайда алыстабай туруңуздар. Азыр бир аздан соң мына ушул аккордеондун коштоосу менен Адилеттин аткаруусунда биз сонун чыгармаларды угабыз. Бизден эч кайда алыстабай туруңуздар. Көрсөтүүбүздү уланталы, урматтуу көрүүчүлөр, биз студияда азыр сонун чыгарманы күтүп турган учурубуз. Бизде Адилет Мырзакулов конокто. Ана эмес Адилет келиңиз, жогоруда биздин көрүүчүлөргө сөз бергендей эле, апаларга арнап жакшы чыгарманы аткарып берели. Кайсы чыгарма болот? Келиңиздер, анда баарыбыздын апаларыбыз ар дайым бар болсун. Бейиш энелердин таман астында демекчи, ушул апаларыбызга арнап, Алы Туткучев агабыздын Апакем деген бир жакшы чыгармасы бар, ошону аткарып бересиз, Эстедим жашагымды, биле албай айтканыңды, азабым далай тартып, акбасты чачтарымды, кеттим мен билим сабап, бүттүм о жолуң карап, кең жайып тасмалымды, кеттим мен билим сабап, бүттүм о жолуң карап, кең жайып тасмалымды.
жараткан аян кылган пайгамбар баян кылган беш аманыбыз. Корго демин жеримди тарбия бергениңди апа мен кантип актай максатым солбосо асыл менен жер сайып башым менен кайтарам solboso asıl benim jir sayıp başım benim apake kaytaram dedim kaytaram Сонун чыгарман, бирок канчалык биз эмгегин актайбыз, калабыз дегенибиз менен эмне кылсак дагы жетишсиз болсо керек, апаларыбыздын эмгегин актоо бул билбейм, дүйнөнү чогултуп келсек дагы кыла албасак керек. Бирок аракет кылышыбыз керек, сыйлашыбыз керек, апаларыбыз бар болсун дейли. Адилет, айтсаңыз, негизи чыгармаларды ырдарда кантип тандайсыз? Көбүрөөк кандай чыгармаларды аткарган жагат сизге? Көбүрөөк мен мындай шаңдуу ырларга жакынмын. Анан ушундай ата-эне жөнүндө ырларга, анан ошол ушундай мааниси жактан жакшы. Маанисине карайт экенсиз. Маанисине карап, анан сени көрүп калдым, сүйүп калдым дегендерден бир аз алысыракмын. Эмнеге? Сүйгүлө жокко башка? Жок, билбейм, ошол жеңил ойлоолордон бир аз алысыракмын. Көбүнчө эски ырлар, жакшы ырлар го, мурунку ырлар. Ошондой ырларга жакыныраакмын. Жакшы. Анда азыр шаңдуу ырларга жакынмын дедиңиз, шаңдуу ырлардан аткарып бербейсизби? Шаңдуу ырлардан аткарып берем. Кайсы чыгарманы аткарасыз? Суктанам деген чыгарма бар, Бек агабыздын. Ошону да берем. Сонго. Канча-мынча жерине сиз деле кошулуп турсаңыз болот. Макул, анда чогулдайлы. Suhtanam Жап-жашыл айланга Укмуштай жаз көргөнү Теңилбейт сага гана Теңилбейт сага гана Эй, тартынбай бери карап Гүлчү жаным Бек кочактап жүзүңдү Сүйчү жаным Бөлүп гүлгүн болуп жүрчү жаным ай тартынбай бери карап гүлчү жаным бек кучактап жүзүңдү сүйчү жаным бөлүп гүлгүн болуп жүрчү жаным ай аралап жаш шигирди келесиң сен жаныма сезимиң уялыңды сезилет мага гана эй тартынбай бери карап гүлчү жаным бек кучактап жүзүңдү сүйчү жаным бөлүп гүлгүн болуп жүрчү жаным ай тартынбай бери карап гүлчү жаным бек кучактап жүзүңдү сүйчү жаным бөлүп гүлгүн болуп жүрчү жаным ай жүрчү жаным сүйчү жаным ай
Бали сонун аткаруу болду. Суктанам деген аталыштагы Бекборбиевдин чыгармасы Адилеттин аткаруусундай болду. Сонун чыгарма. Көңүл ачылып калбадыбы чогулур деп? Негизи эртең менен туруп эле ырдаш керек окшойт деп койдум. Эртең менен туруп эле баягы шаңдуурлар болот го. Ошондойду коюп туруп эле ошол менен кошордоп койсоңуз. Кошордоп коюш керек. Өзүңүзгө жаккан ошону менен маанайыңыз көтөрүлүп калат. Эң сонун лайфхак бул. Эртең менен турабыз дагы өзүңүзгө жаккан баардык чыгарманы коюп туруп эле чогурдай бериңиз. Сиз кандай кыласыз? Мен эртең менен турганда эле негизи мындай күлүп ойгоном. Ар бир аткан таңыбызды көргөн негизи чоң бакыт го. Ошо Кудайга шүгүр келип ошол бүгүнкү таңда да көрсөткөнүнө деп шүгүр айтып анан аккордеонду колго ала калып элеби? Жок, аккордеонду алып ойной калсам анда жанында уктуп аткандар чочуп кетет да. Ошого акырын ойногум келет бирок. Тура калып эле ойногум келет, комуз ойногум келет, буну ойногум келет бирок жанындагылар уктасын деп анан эшикке акырын көтөрүп кетем же жумуш жака көтөрүп кетип калам. Ошол менен ошол жактан ырдап көңүлүбүздү көтөрүп алабыз. Айтмакчы, канча аспапта кол ойнойсуз? Менде азыр негизи менин кесибим боюнча комузда окугам. Орто окуу жайда, жогорку окуу жайда ошо комуз боюнча окудум. Анан бул аккордеон бизге кошумча сабак болуп кирчү. Анан мен аккордеонго көбүрөөк кызыккан үчүн аккордеон жака бир аз угуп кеттим да. Анан комузду деле ойнойм. Ошол комузда ойнойм, пианинода ойнойм, гитарада ойнойм. Анан жанагындай чопочор деген аспапты билесизби? Ошол чопочорду. Дагы инструменттер бар эле. Көбүнчөсүн эле ойнойт экенсиз. Көбүнчөсүн эле. Демек, музыкалык билим алып жаткан учурда булардын баардыгын үйрөнүп турсуз, Жакшы, кошумча дагы бир жумушта иштериңизди айтып калдыңыз, музыкалык билим жаатында. Ошол жөнүндө да айта кетсеңиз, мугалим экенсиз. Мугалим болуп калдык. Мындан 2 ай, 3 ай болуп калды. 73-чү мектепке ошо Сарымерденге барганбыз, мугалимдердин Сарымерденине барып, анан ошол жакта мугалимдер менен Сарымерденге даярданып, анан ошол жактан сунуш болуп, бизге жумушка кирбейсиздерби деп, анан ошол жака жумушка кирип, азыр балдарды даярдап, азырынча багандай организаторлук жагын карап атабыз, уюштуруучулук жагын карап атабыз. Концерттерди, иш-чараларды карап, анан ошол акырын бара-бара дагы көрө жатабыз, кандай болгонун айтып турабыз. Балдар менен иштешкен кандай экен? Балдар менен мен өзүм негизи эле бала саакмын, балага жакынмын, анан ошого дагы балдар менен иштешүү мага жеңилирээк болду окшойт. Кызыктуу дагы. Кызыктуу дагы болду. Бүгүн дагы эфирден эртерээк бошотуп койгулачы, мен ушу балдарга барат элем деп эле шашып атат. Болушунча кармап отуруп атабыз азырынча. Негизи музыка сабагынан бергенге да ал жакта, музыка сабагынан бергенге. Жакшы. Негизи бул учурга чейин официалдуу түрдө башка жумушта иштеген эмессиз? Жок, бул азыр ушул мектепте. Буга чейин биз баягы окуп жүргөн кезде неме болчу элек, баягы кошумча окуудан сырткары баягы элдин жакшылыгына кызмат кылып, ошентип жакшылыктарда кызмат кылып, ошентип кошумча акча кылып алчубуз. Анан азыр ошол ал тойго деле неме кылабыз, чыгабыз, анан мектепке дагы кошумча кылып иштейсиз. Той жакшылык демекчи, тойлорго канчадан чыгасыздар негизи? Негизи аны немеден сырткары сөйлөш керек да. Эфирде мисалы көрүүчүлөргө кызык да, сизди да балким чакыргысы келип аткандыр. Канчага келет болот экен деген ойдо калышат. Биз неме кылабыз көбүнчө, биз Кыял деген байкем бар, ошол экөөбүз основной ошол экөөбүз чыгабыз. Анан биз багандай мончо тигинче андан ылдый болсо барбайбыз дегенден алышпыз. Элдин шартына карайбыз. Кээ биркилер чалып айтып калат, бизде ушундай болот деле, тигил жака мындай болот, анан өзүм дагы ушундай болуп деп шартын айтып, жакшы түшүндүрүп эме кылса, ошонун жарашына кээде бекер деле барып көрүп койгондорубуз болот. Багандай бизден жардам болсун дегендей кылып, ошолордун шартына карап ушундай. Демек, сүйлөшүүгө жараша. Сүйлөшүүгө жараша барып беребиз. Кээ бир мындай кыйын болуп чакыргандар барды, келгиле ырдагыла мага деген сыяктуу. Андайларга бир аз андайлар мага жага бербейт, ачыгы. Аларга өзүнө жараша мамиле кылып, багандай өзү ставкабыз бир өлчөмдө болсо, ага 2 эсе кошуп, ошентип айтып койгон күндөр болот. Чакырышыбы анан? Чакыргандар болот. 2 эсе кылып кошуп айтып койсоң деле
берем ошол акчаңды. Бирок Келди. баргың келбейт да, бирокчу. Ага сүйлөшкөндө адам келсең деп өзүн монтип турса, ал адамдын үйүндө багандай ырдап, багандай өзүң элдин көңүлүн көтөрүш бир аз оорураак болуп калат. Элдин астына чыкканда күлүп, элдин маанайын көтөрүп, наракка чыкканда өзүң мынтип каласың. Маанайың түшүпчү. Демек, бардык жерде адам баласынын мамилеси, баягы бирине болгон адамга кылган жоопкерчилик, сый деген нерсенин бардыгы болуш керек, Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан кызыктуу маек бул Кел чай ичели программасында болуп жатат. Адилет сонун маек куруп берип атат бизге. Ошол эле учурда сонун дагы чыгармаларын аткарып берип атат. Азыр биз бир канча тынуудайын кайра келип, сиздерге жакшы бир дагы чыгарманы аткардырганга аракет кылалы. Сонун ырдайт экен. Сиздердин да көңүлдөрдү ачканга биз аракет кылып атабыз. Бизден эч кайда алысабай туруңуздар. Анда эмесе урматтуу көрүүчүлөр, көрсөтүүбүздү уланталы. Көрсөтүүбүздүн башкы демөөрчүсү бул Пиала Голд. Керектөөчүлөр менен биргеликте иштелип чыккан чайдын чыныгы балуучулар үчүн алтын стандарт. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд, даамы бай, түсү керемет, чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд, түсү алтын, даамы күчтүү. Чайдан ичиңиздер, тамак үстүнө отурган болсоңуздар, таңкы тамактан үстүндө оксоңуз, анда тамагыңыздар таттуу болсун, ысык чай менен чогуу баарлашып отуруңуздар жакындар менен дегендей. Биз болсо чай үстүндө маегибизди уланталы. Бизде Адилет Мурзакулов бар экен, эсиңиздерге салып өтөлү. Анда Адилет, келиңиз, дагы жакшы чыгарма аткаралы. Кайсы чыгарманы аткарасыз? Мен кичинекей кезимден бери бир ырды аябай жакшы көрчүмүн. Элдигер Даткайым дегенчи, ошону да берейин анда. Макул, сонун болот. Анда Даткайым чыгармасы сиздер үчүн болсун. Кара бир тоонун боруна калдай учуп кушкону, кара көз сулуу Даткайым, кандай бир жанга туш болот. Кара көз сулуу Даткайым, кандай бир жанга туш болот. Сурма көз сулуу Даткайым, буйруган жанга туш болот. Сурма көз сулуу Даткайым, буйруган жанга туш болот. Тонун башы ак чалда, абайлап баспай тайгылды. Аз гана ойноп көп күлдүм, Даткайым сенден айрылды. Аз гана ойноп көп күлдүм, Даткайым сенден айрылды. Даткайым сенден айрылды. Мына ушундай Даткайымды сонун аткарып берди. Адилет, жүрөгүңүзгө сүйүү келгенби? Жок, ошо сүйүүнү азыр издеп атабыз. Өзүбүздүн ою, көңүлүбүздөгүдөй, өзүбүз бизди түшүнө билген, анан ошол чыгармачылыгыбызды түшүнгөн, сиздин көңүлдү ала билген, сизди түшүнгөн адам кандай болуш керек өзү? Мага негизи багандай ыймандуу кыз болсо, жүрөгүндө бир аз ыйман болсо, анан сени сыйлап турса, сенде баягы
эркектин башында ар нерсе болот го, баягы кээде бар болот, кээде жок болот. Ошондой учурларда сени колдоп, кой кайгырба, баары жакшы болот, мен жаныңдамын деп ушинтип баягы мотивация берип туруш керек. Мотивация берип туруш керек да баягындай. Өзүң монча болсоң кайра чөктүрүп салбайчы. Кана акча, кана тиген кана дебейчи. Ошондой поддержка берип турган ошондой кыздар жагат мага. Жакшы экен. Өзүңүз мүнөзүңүз кандай? Ушу башкалар тараптан колдоо күтүп турасызбы, мен негизи өзүм башкаларга катуу поддержка берем да. Мондай кыл, тигиндей кыл, баягындай бир аз алысыраак адам болсо деле ошол нерсеге кыйналып аткан болсо, ошонусун көрүп, анын ошо учурдагы акыбалына кирип, ага поддержка берип, андай жардам бергенге аракет кылам да. Колдоо көрсөткөн сөздөрдү көбүрөөк айтат турбайсызбы? Анан кээде өзүм ошол нерсеге муктаж болуп калам. Анан сизге айтып турушабы кимдир? Досторум бар айтып тургандар, нече атасың депчи. Анан эң көбүнчө апам берет, мотивацияны апам берет. Ай балам кайгырба, баары болот. Деп ошо көбүн эле мотивация бергени апасы, ата-энеси болот экен да. Ооба. Сиз үйлөнсөңүз, чынында өзүңүз айткандай жубайыңыз болуп калат ал көбүнесе. Сизге колдоо көрсөтө турган, өзүңүз айткандай мотивация бере турган ошол адам болуп калат да. Эмне үчүн мындай жогоруда айтып калдыңыз, кайгырганда депчи, ушундай учурларга көп туш келесизби? Жок, көп деле туш келбейм, негизи болуп калат го кээде. Бир аз ошондой убакыттар. Эртең турганда эле маанай жок болот кээде, ошол кээде ошондой күндөр болуп калат. Болгондо эле бир башкача сезимдер болот го. Баягы бир ишти баштайын деп атканда же баягы ойлонуп каласың го, баягындай баштасам болобу же баштабай эле коеюнбу, балким колуман келбей калат деп. Ошондой моменттерде анан кээде баарынын эле башында нерсе го, баягы кээде баягындай акчаң бар, бирок бир нерсе алайын десең жетпей калган, акча керек болуп калат же бир нерсеге жардам керек, кошумча керек болуп калат. Ошондойдо дагы баягындай немеге муктаж болуп каласың. Баягындай аракет кыл деп баягындай акча каражат жагынан болбосо дагы мындай сөз менен эле баягындай сага дем берип, күч берип турган эле өзүнчө чоң ошондой маалда чоң жардам экен да. Ошону баштан өткөндө түшүнүп калат экенсиң. Негизи табияттан мырзалардан айымдар энергияны алышат деп коет го. Көбүнесе айымдардан мырзалар алабы деп ойлонуп калам да, анткени ушу айым күчтүү болуп турса, жолдошуна бир жакшы сөздөрдү арнап турса, алар кадимкидей жанданат экен, кадимкидей ачылат экен, кылбай айткан жумушунун баары калат экен да. Ошондуктан айымдарга айтар элеге, жолдошуна колдоо көрсөтүш керек экен да. Негизи айтат го баягы, күчтүү эркектин аялында, артында күчтүү айым турат депчи. Жанагы айтат го, баягындай аялдарга айтышат го, баягы кежелер айтып калат го. Өзүң дейт баягындай ханышадай жашагың келсе, күйөөңдү ханышадай сыйла дейт го, хандай сыйла дейт. Ошондо сен ханышадай неме көрөсүң депчи. Эгерде ханыша болгуң келсе, анда хандын баягы жубайы бол деп айтылат, чынында эле. Туура. Сонун маектин үстүндөбүз. Келиңиз, сизден эми бир чыгарма суранабыз дагы, анан сизди жумушубузга узаталы. Кайсыл чыгарма болсун? Келиңиздер, ушул энелерибиз жөнүндө канчалык ырдасак деле ошо энелерибизге бүгүн дагы эфир ушул энелерге арналган. Ошо энелерге арналган эфир экен, сиздердики дагы ошого энелер жөнүндө дагы бир чыгарма болсун. Сонун болот. Энекем менин байлыгым, алып барам бизге акчолук, колума тийсе айлыгым деген жакшы чыгарма, ошонордон экен. Кандай сонун сөздөр, эми ыйлап жибербесек болду, апалар эстеп азыр. Келиңиз. Kadırın bilin meneni, kadırlap sıylap geleni, ak sütün aktaş kıyın olur, uşulu sizge bilirim, uşulu sizge bilirim. Enekim benim baylığım, geçmeyin sosun gayrı. Al
üçün barın jеңемин Мүрүктүн суусун таба алсам апай сизге берем энеки сизге берем энекем менин байлыгым кечпеген суусун айгым алып барам сизге ак жолун колума тийсе айылым колума тийсе айылым Ömürdün günü solmasın, ökünüş günler olmasın. Özgürlük kafa olsa da, apa kim apa olmasın. Anam olmasın. Enekim benim baylığım, geçmeyin susun ayrılığım. Al param sizge ak jolun, koluma тийсе айылым, koluma тийсе айылым. Энекем менин байлыгым. 9 ай курсагында кадам койгончо кучагында жана өмүр бою жүрөгүндө көтөргөн апаларыбыз бар болсун дейли. Энекелер биздин чынында байлыгыбыз, биздин байлыгыбыз, бактылуулугубуз бар болуңуздар дейли. Мына ушундай сонун чыгарма менен Адилет бизде болуп өтү. Адилет, сизге ийгилик каалайбыз. Келип бергендигиңиз үчүн чоң рахмат. Дагы сонун чыгармаларды аткарып, эл алдында жүрө бериңиз дейли. Биринчиден сиздерге да чоң рахмат. Ушинтип музыка чөйрөсүндөгү адамдар менен ушундай элди ортосунда көпүрө болуп бергениңиздерге сиздерге чоң рахмат. Ушундай эфириңиздер мындан дагы өнүгүп өсө берсин. Ал эми кыргыз элибизде ар дайым тынччылык болсун, токчулук болсун. Экенибиз дагы өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирип, маданиятыбыз дагы көтөрүлө берсин. Анан Сизге ар бир үйдө тынчтык, бактылуулук болсун. Айтканыңыз келсин, биздин Пиала Голдтон ушул чайды демдей ичип коюңуз, жана кружканы ичкен сайын бизди эстеп туруңуз, Сизге чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз көрсөтүүбүздү улантабыз, эч кайда алыстабай туруңуздар. Көрсөтүүбүздү уланталы, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү күндүн эсебинен жалпы биз менен болгон, бизди көргөн апаларыбыз бир аз да болсо баягы жүзүнө жылмаюу келип, жакшы ырашчылык сөздөрдү алган болсо, жолсо биздин эфирди көргөндөн кийин кайсыл бала ушул апасына байланышка чыгып жакшы сөздөрдү арнагандан кийин бир арнаган болсо, анда биз ыраазыбыз. Негизи апаларга дайыма жакшы көрөм, мен сизди жакшы көрөм, мындай тегиндей деп айта берсек, көнүшөт экен да. Ал эми баарыбыз эле айта бербейбиз го, мен сизди жакшы көрөм деп. Мына ошентип кайсыл бир күнү байланышка чыгып, мен сизди жакшы көрөм деп айтсак, ай эмне болду, каякта жүрөсүң, эмне болду деп чочуган дагы апалар бар да. Ошондуктан ушинтип чочубас үчүн сиз дагы дайыма апаңызды жакшы көрөрүңүздү эскертип туруңуз, жакшы бир сөздөрдү дайым арнап туруңуз. Апалар, байрамыңыздар кут болсун дейли. Сиздер менен болгонуңуз үчүн кубанычтабыз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө амандыкта болуңуздар.